Эх, Москва, бир бор энем деп миллиондогон кыргыз ушул жерде эмгектенип жүрөбүз. Ар бирибиздин ичибизде Кыргызстандан үй алып, бала чакам, ата энем менен чогуу болсом деген тилегибиз бар. Бөтөн эл, бөтөн жерде иштеп, аларды сагынуу менен өмүр өтүп жатат деп жатсаңыз, мен сиздерге бүгүн Россияда иштеп жатып, Кыргызстандан кантип үй алса болот экенин айтып берейин. Кут курулуш компаниясын баарыңыздар билип калдыңыздар. Москвадагы Новые Черемушки метросунда кеңсеси бар. Кандай келем дегендерге жолунан бери көрсөтүп бердим. Бул жерге келип, бетме бет консультация алып кетсеңиздер болот. Бул компанияда карапайым элге өтө ыңгайлуу шарттар каралган. Компаниянын жетекчиси Жоомарт Сулайманов агабыз да аны тастыктап, түшүндүрүп берди. Достор, Москвада Кут курулуш компаниясынын офиси бар. Бул жака келдим. Мына, Кут курулуш компаниясынын негиздөөчүсү, ээси Жоомарт байке өзү да бул жакта экен. Анан менден көбү сурайт да: ушул Куттан үй алдың, Кутту реклама кыласың, булар болсо ушул баштапкы төлөмсүз эле үйлөрдү таркатып атат элдерге, мындай күмөн жаратпайбы, эртең алдап кетпейби, банкрот болуп калбайбы деген суроолор көп келет. Азыр Жоомарт аке сиздерге түшүндүрүп берет, кандай кылып иштешет булар, булардын неме схемасы кандай. Азыр ошону мындай сиздерге кыжаалат болбой тургандай кылып түшүндүрүп берген, туугандар. Бизде мындай да: азыр, мисалы, бир жерге 1000 штук квартира салсак, 1000 штук квартира салсак, ошонун 35 пайызын гана без первоначальный взнос сатабыз да. 5% без первоначальный взнос, 7 жыл, 8 жылга чейин бөлүп төлөтөбүз да. Анан калган 30 проценти взнос менен сатылат. 30% взнос менен, 20 Баштапкы төлөм менен. Сатылат да 30 пайызы. Калган дагы 30 пайызы көбүнчө наличка сатылат, себеби бир аз арзан мындай да. Мисалы үчүн, могул жерде 1000 штук квартира дейли, 1000 штук квартира бар. Бунун где то 350 штук квартирасы без взнос, мындайча айтканда. Баштапкы төлөмсүз. Ноль. 0% менен. 0% менен где то 8 жылдан 7 жылга чейин бөлүп төлөйт да. А калган дагы 350 квартирасы, 350 квартирасы, бул болсо где то 30 проценттен 20 процентке чейин взнос төгүлөт бугачы. Взнос төгүлүп, анан калганы Бөлүп төлөнөт. Бөлүп төлөнөт. Калганы деле ошо 8 жылдан ошо 7 жылга чейин бөлүнөт. Анан бул жерден бул 350, 350 болгондо общий 700 болуп атпайбы. Калган 300 квартира көбүнчө бизде нал сатылат, наличка. Наличка. Наличка бир аз арзаныраак. Ошондо могул 30% наличка сатылган менен, мына 30%, 35%, 30%, 20% сатылганы менен бул могунун куткарат, ушуну куткарып кетет, түшүндүңбү? Себеби биз мунун акчасын, бунун акчасын, анан бул жерде Кут өзүнүн акчасын кошуп туруп, монуну 35% элге жардам болот, түшүнүктүүбү? Биз 100% муну, 1000 квартиранын баарын без первоначальный взнос сата турган болсок, анда биз банкрот болобуз. Биз башка мындай жалганчы компаниялардан эч айырмабыз жок болот да. Ошон үчүн биз көбүнчө ошол кайсыл жерге объект баштасак, 35 пайызын гана без первоначальный взнос сата алабыз. Азыр, мисалы, бизде Олокон турак жайы бар. Олокон турак жайында где то 5000ге жакын квартира бар. 5000 квартиранын примерно 35%, 2000ге жакын квартирасы без первоначальный взнос сатылып кетти, 2000, 1500дүн тегереги. А калганы уже 30 проценти взнос менен сатылды. Калганы уже бизде азыр бар. Мисалы үчүн, Олокондо наличка акча менен келип алам десе, үй бар, 30% төлөп алам десе, үй бар, бирок без взнос жок да, түшүндүңбү? Ошол. Мынакей, каякта секрети бар десеңиздер, мына ушундай экен, туугандар. Мен дагы жаңы эле көрүп, мындай ынанып отурам да. Чынында бизде эми мындай үй алам, үй алгысы келген, бирок үйгө акчасы жетпей аткан, чынында мындай карапайым калктын саны көп. Анан ошолорго жеңилдик болсун, ошолорго бир шарт болсун деп, мына ушул шартты түзүшкөн экен, туугандар. Баардыгыңыздарга түшүнүктүү болуш керек. Эч бул жашыра турган нерсеси жок. Мындай биз баягы акчасы бар адам, взнос төгүп үй сатып алгандар, анан кийин жанагы наличка сатып алгандар, без взнос, без процент алган адамдарды куткарат да, мындайча айткандачы, түшүндүңбү? Түшүндүңүздөр, туугандар. Буюрса, мындай Куттан коркпой эле өзүңүздөр каалаган наличкага дагы, процент төлөп дагы акчаны и моундай кылып. Бир эме бар да. Азыр, мисалы үчүн, азыр бизге элдер көбү нааразы болушат да: без взнос саттыңар эле, азыр эмнеге сатпайсыңар деген ошол суроолор болот да. Негизи биз бир жерден жаңы үй баштаганда, ошо болгону же бир жума, же болбосо бир ай эле без взнос сата алабыз да. Ал баягы бизде фиксированный эле баягы үйлөр бар да, ошону гана сата алабыз, анан башкасын сата албайбыз. Анан көпчүлүк айтат да: силер өткөндө эле без взнос сатып аткансыңар, азыр эмне үчүн взнос алып атасыңар деп. Себеби баягы биз 1000 квартираны түгөнүп калат да, бат түгөнүп калат, бизде ала тургандар көп. Кудай буюрса, кийинки объект чыкканда деле ушундай система менен кетип атабыз да. Биринчи биз ушуну бир 20% менен баштаганбыз, азыр, кудай буюрса, 35%ке чыгып калдык. Ушуну 50%ке чейин баягы эме эл үчүн, кудай буюрса, кете беребиз. Ийгилик ишиңиздерге. Рахмат. Москвага сен да куш келипсиң. Буюрса, Москвадагы биздин мекендештерге кайрылып коелу. Сөзсүз түрдө бул жака келип дагы, офистен консультация алып, бул жактан көрүп, буюрса, жакында жаңы объект башталат экен. Кудай буюрса. Чоң, аябай чоң бир долбоор бар экен. Аны дагы жакында айтабыз силерге, кайсы жерден кандай болот. Анан бизде эми Москвада баардыгыбыз үй алалы, жай алалы деп ушул жакта иштеп жүрөбүз. Кыргызстанга барып үй карап кыжаалат болбой, ушул жерден келип дагы үйлөрдү алып кетсеңиздер болот экен. Баарыңыздарды чакырабыз бул жака. Аккаунт жазып коебуз. Эме, дагы бир нерсе айтып кете турган нерсе бар да. Ушул жерде кыргыздарды көрүп, орустар, Кыргызстанга барбаган орус, алган орустар бар. Бирок интервью алып койгонбуз, кудай буюрса, ушул көп орустар келип алган да. Анан сүйлөп берип койбойсуңарбы? Орустар алып атабы Кыргызстандан? Орустар алып атат. Себеби баягы кыргыздарды көрүп эле алар дагы ушундай жеңил шарт барбы деп, жанагы без келип алып койгон орустар бар да. Кыргыздар менен иштеген орустар, анан ошо кыргыздарды иштеткен шефтери дагы келип алып койгондор бар. Алар, кудай буюрса, интервью кылып, сонун кылып койгонбуз. Биз Олокондо күзгө мал жакшы результат көрсөтсөк, кудай буюрса, жаңы объект чыкса, ошол роликтердин баарын чыгарабыз элге. Все, болду, күтөбүз анда. Рахмат баарыңыздарга.